Ошон үчүн эркектер анча-мынча бир жака чыгып келем десе кое бергиле. Эң идеалдуу эркек даял зат үчүн ким дейт? Эң идеалдуу эркек дейт эртеден кечке жанында отурган бирок акча таба берген эркек. Менин бир өкүл балам айтат, аялым дейт, мурда иштечү эле, азыр боюнда бар, декретке чыкты, эртеден кечке чалчу болду дейт. Качан келесиң? Күтүп атам, антип кетти, мынтип кетти проблемаларды айтып. Бир жагы күткөнүңдүн болгону жакшы, бирок эмне менен жүрсөң ошону сыпат өтөт. Ошон үчүн доска өтө маани бер дейт. Айтат го, карышкыр 100 койду жалгыз эле жеп коет деп. Бирок карышкыр болгону койду жеп атат. Адам жолдон чыкпасын. Эмне үчүн шайтан жаман? Шайтан жалгыз өзү жүздөгөн, миңдеген адамдарды жолдон чыгарат. Бирок шайтандан дагы жаман бир душман бар дейт, ал жаман дос дейт. Ошон үчүн жаман достон Кудай сактасын. Жар тандаганда, дос тандаганда, китеп тандаганда, кесип тандаганда дайыма абай. Мен жаш мундардын өкүлдөрүнө дайыма айтып келем. Бул биринчиси. Анан ошон үчүн достор жакшы болуш керек, досторго чоң маани бериш керек. Андан да бир маанилүү нерсе бар. Мисалы, адамдын атапка сыпатын өтпөй турсун, керек болсо жаныбардын, макулуктун сыпаты адамга өтүп кетет. Айтылган экен да, ким ат бакса дейт, текебер болот. Байкасыңарбы, ат текебер. Жүргөндө байкасаңар, ат мындай жүрбөйт, башын көтөрүп жүрөт. Ким эгерде атты бакса, жылкычылар текеберирээк болуп калат экен. Анткени жаныбардын сыпаты өтүп атат. Ким эгерде төө бакса дейт, ал кекчил болуп калат экен. Анткени төө жаныбарлардын арасынан эң кекчил болот экен. Бото кезинде, тайлак кезинде уруп койсоң, ошону унутпайт дейт. 4-5 жылдан кийин болсо да бир өчүн алып алат дейт. Жок дегенде бетиңе жаба түкүрүп алат дейт. Төө түкүргөндө билесиңер, мындай бизге окшоп түкүрбөйт, жаба түкүрөт. Кайсы бир кино бар го? Джентльмен удачи деп, бирөөнүн бетине түкүрөт го? Ошол сыяктуу жок дегенде бетиңе бир түкүрүп алат дейт. Анан ким кой бакса, ошол кичпейил болот дейт. Байкасаң, койдун башын көтөргөнүн көрдүңөр беле? Качан болсо мындай жүрөт байкуш. Бияка деле айдасаң кете берет, бияка деле айдасаң кете берет. Кой байкуш бир эле учурда башын көтөрөт экен. Бисмиллаху акбар деп сое турган мезгилде. Башка учурда башын көтөрбөйт экен. Ошон үчүн кой байкан адамдар кичпейил болот. Менин Адилова, Орозова деген эки атамдын коюн багып берген абаларым бар эле, ушунчалык кичпейил болчу. Чоңго деле, кичүүгө деле кичпейил мамиле. Сени кичинекей дечи эмес, барсаң майын коюп, чайын коюп, каймагын коюп, сыйлап урматтап. Эми жаныбардын сыпаты адам өткөндөн кийин аялдын сыпаты эркек өтөт. Бирок дагы бир жаман жери эркектин сыпаты да аялдарга өтө баштады. Аял болсо, эркек болсо. Чын, адамды тартып турган нерсе бул сулуулук эмес, адамды тартып турган нерсе өзгөчөлүк. Байкайсыңбы? Бул сулуу жигит экен, бул келишкен жигит экен, бул татынакай кыз экен, бул башка кеп. Бирок бул өзгөчө аял. Башкача болобу экен? Бул өзгөчө эркек, бул өзгөчө мырза, өзгөчө жетекчи, өзгөчө адам. Адамды тартып турган нерсе оригиналдуулугу. Ошон үчүн эркекте болгону жакшы, аялдын аялдай болгону жакшы. Бир макал бар го, кыштын кыштай дейт, кыздын кыздай болгону жакшы. Ушу сыпаттар бирине бир өтпөсүн. Анткени кыргыздын макалдары укмуш. Кыргыздын макалдары менен сиздер окуган университеттеги идеология бирдей эле. Мисалы дейт, аял үндүү эркектин дейт, кубаты жок дейт, эркек үндүү аялдын уяты жок дейт. Ошол эле мезгилде динде дагы айтылат. Эркекче кийинген аялдарга, аялча кийинген эркектерге каргыш болсун деп. Аялга эркек окшошо баштаганда, эркек аялга окшошо баштаганда, ошондон баштап кыямат келди деп эсептей бергиле деген. Кудай ошондон сактасын.